Здравствуйте, меня зовут Айнура Сыдыкова, я являюсь учредителем компании «Шоколадка». Салам алейкумдар, мен Бекиш уулу Казиз, осы «Шоколадка» фирмасында директор болуп кызмат кылабыз. Фирма 2017-жылы өндүрүштү баштады. 16 жыл Турцияда экспорт кондитерских изделий тармагында иш кылганбыз. Эми Кыргызстанга келгенден кийин дагы эле импорт экспорт менен алек болбойлу деп, Кыргызстанга салымыбыз дагы көбүрөөк болот го деп өндүрүшкө баштаган болдук. С самого начала у нас были маленькие объемы, так как мы изучали рынок и хотели занять именно нишу шоколадных дрожжей в Кыргызстане. Нашей линии уже 2 года, и за эти 2 года подняли объем до 2 тонн в месяц. Зашли на рынок кыргызский, предоставить свой продукт в гипермаркеты, супермаркеты и работать через сеть дистрибьюторов. В 2019 году, закупив еще дополнительные дрожжировочные барабаны, мы подняли объемы шоколадного дрожжей и вышли на экспорт в Казахстан и в Россию. Усо «Шоколадка» дрожжи конфет өндүрүп баштаган, маркасы «Конфетта» деп аталат. Эмне үчүн «Конфетта» дегенде, Кыргызстанда көпчүлүк элдин местный производство качествосу төмөн деген понятие бар. Ошону биз ашыш үчүн маркабыздын атын «Конфетта» деп международный атты койдук да. Конфетта эмне деген? Бул итальян тилинде дрожжи дегенди түшүндүрөт да. После окончания обучения и получения финансирования от Accelerate Prosperity наши объемы повысились на 35%, что позволило также расширить ассортимент в линейке «Рахат Лукума» на 13 видов. Эми жаш ишкерлерге кеңешим: бир проектке эгер өзү көзү жетип жатса, аягына чейин чыдап, 6 айда аша турган болсо да, аягына чейин чыдап, ал ишин жана проектин ишке ашыруу. Accelerate Prosperity – это именно та площадка, которая вам дает колоссальную возможность для общения, для развития своего бизнеса, для продвижения своей супер идеи.